ата саламатсызбы? Саламатчылык. Биздин Назар Ньюс маалымат агенттигине кош келиптирсиз. Эмнеге эле бүгүн ушу кыргыз калкына эмне жөнүндө айтып берейин деген оюңуз бар? Алгач өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Мен Жаңгозүй Тургун 1938-жылы туулгам. Мына быйыл 83-темин. Тургун ата, сиз китеп жазыптырсыз. Бизге жеткен маалыматтарга караганда оор дарттарды дарылайт деп уктук да. Ошол боюнча бизге кеңири айтып берсеңиз. Айтайын, мен өзүм таапчылыгым деле жок болчу. Бирок мен ошо чарбада кызматта жүргөн кишимен, анан кийин ошо нервный стресс алсам керек жагандай ошол эки далдын ортосунда эки омуртканын ичинде опухоль пайда болуптур. Опухоль пайда болгондо мен ошо ал жер беспокоить этпейт, мага билинбейт, бирок ылдый жагым ушул ылдый жагы беспокоить этет. Анан жүрүп мен таза акыбалым улам оорлоп жатып калдым даже. Анан кыздарым, балдарым операция кылбаса болбойт, параллель муну томографияларга түшүп көрсөк ичинде 24 мм опухоль бар экен. Анан кийин ушул опухольду алдырбаса болбойт, алып келди балдар. Мени асты менен Жумабековго алып барды, жанагы ортопедияда врач болчу. Анан ал көрүп туруп, бул жүрүндүн ичинде экен, омуртканын ичинде экен, биз муну ала албайбыз, нейрохирургтерге направить этти, Виталий Мамбатовичка. Берге келгенден кийин ал кишилер мен снимкамды көрүп, операция кылыш керек деди. Анан мен макул деп туруп, кол коюп бердим, өлсөм добум жок деп. Анан кийин мени Кочкор Төлөнөч менен Руслан Манапович экөө жасады. Виталий Мамбатович мен өзүм деле катышат элем, ушундай срочно биякта жумуш болуп атат деди. Мен айттым, мейли ага таарынбайм, сиз жүргөн киши деле жакшы кишисин жүрүп аткандырсыз да, ошого деле мен макулмун деп, анан операция кылып эки омурткамдын жартысын кесип опухольду алайын десе, жүрүндөн чыккан опухоль экен. Түмүрү бүт жүрүндүн ичинде. Анан бир инструмент менен кесип, үстүндөгү эле бөлүгүн кесип туруп, анан жаап коюп туруп. Муну медицинанын тили менен айтканда интрамедулярный опухоль дейт экен. Анан айтпайсыңар, мен 2 күндөн кийин көзүмү ачтым. Наркозду көп бериптир, башым ооруйт, аябай. Анан айткылачы десем, айтпайт, ары бери өтүп кетет. Тиги Руслан Манапович да айтпайт, лечащий врачым. Операция жасаган киши да айтпайт. Анан кийин Виталий Мамбатович обход жасап келди саат 10-до. Анан мен кемпиримде отуруп экөөбүз Кудайды күткөндөй күтүп отурбуз да. Бул кишиники интрамедулярный опухоль экен деди. Анан бир мени аянычтуу тиктеди да, ну что ж деди, кетип калды. Ошондо түшүндүм, анан айттым, интермедулярный эмне айтпайсыңарбы? Десем, аксакал сиздики ушундай ырак экен, тамырлуу. Бар түмүр бар ичинде калды, жүрүндүн ичинде калды, кайра өсөт деди. Мен аны өстүрбөйм, ошо сыртына алып таштаганыңарга рахмат. Кантип өстүрбөйсүң дейт. Айтпайм. Десем, керосин ичесиңби деди. Керосин эмне ичем, мен ичпейм керосин. Дедим, ошо менен чыгып кеттим. Анан Аскар деген агам бар болчу, анын атасы экөө, менин атам, анын атасы экөө бир тууган киши да. Ал киши тамбыр кармап, анан көк сууга салчу элди, келген элдерди. Анан ошодон анча-мунча үйрөнгөм, тамбыр кармап. Анан мен да көк суу ичейинчи деп, анан бардым да. Ал киши 7 литр сууга 3 литр сүт кошот, уйдун сүтүн. Кошуп, анан чоң кара казанга кайнатып бышырат. Анан кийин аны сапырып, муздатып жуткурат. Бир жакка барса, конокко барса, айылга барса, өзү менен кошо ала жүрөт жана көк сууну. Элдин баары табак ичип атса, ал көк сууну ичип атат да. Жылдап ичет. Жылдап. 2 жыл ичкендер бар. Өзүнүн Тынар Чынар деген кызы айрыкча тынары 2 жылга чейин ичкенин билем. Анан
Эмне үчүн ичет аны? Иә. Эмнеге пайдалуу? Көк суу. Ошол көк суду ичет, башка оокат ичпейт. Анан адам арыктайт экен да, ооруларынан айыгып калат экен. Анан кийин ошондой кылып көрдүм да, туура 50 күн иштим. Кыпындай мага пайдасы тийген жок. Анан мен муну төлөп берген деген жигит Таласта ошону мактап атып, алып келгилечи деп балдарым жибердим Таласка. 60 километр да. Ошол эле күнү алып келип калды. Мен көк суу ичип аткан мезгилде эле. Анан табынып кармап көрдү, ал киши компьютер кое албаган диагнозду кармап туруп билчү да. Ошол өзү 57-жыл кала болчу. Политехнический университетти бүтүргөн. Анан аксакал деди, сиздин бир гана выход калыптыр. Көк суу болбосо башка эч ким сизди аяктыра албайт деди. А мейли кандай кылып ичеман десем, жанагы печканын үстүндө шакылдап кайнап турган сууларды бар го. Ошону жана аш пиялага куят. Аш пиялага 500 грамм батат. Чай пиялага 250 грамм батат. Аш пиялага куюп, кайнап турган сууну куят да. Ошого 2 столовой кашык чийки уйдун сүтүн куят экен. Үйрөттү. Ошондо суунун өңү муну чылый көкмөк. Сәл көгүш болуп, мынан ачыгыраак көгүш болуп калат экен. Судан айырбасы. Ошон үчүн көк суу деп койсо керек. Ушуну ичесиң бир күндө 40 пияла деди. Ошондо 20 литр суу плюс жарым литр сүт кетет экен. Жок, жарым литрдин жарымы, бир бөтөлгөн жартысы 250 грамм гана кетет экен сүт. Ошондо эсептесеп 5% сүт, 95% суу экен. Ысык бойдон ичесиң, муну майлыкты кармап туруп. Анан урттап ичесиң, үйлеп, бүтөп, оозуң күйүп кетет да. Анан жатып алып тетрадым бар, жазып коюп ичем. Бир күндө биринчи күн баштаганда 30 ичтим. Эртеси күнү 40-ка жеткизип койдум. Анан кийин 45, 50, 55ке чейин ашык ичип турдум даже. Анан тер ызык ичкенден кийин тертим эле куюлат. Мунун ичине кийген калыңдар, майке турса, анан кийин калыңдарында мынтип сыксаң кадимкидей тер болуп чыгат. Анан ошонун жытычы туалеттин сасыгы деле жок, ага салыштырмалуу. Ушунчалык сасык да. Анан кийин жаткан постелим шешеби да суу болуп кетет. Анан кемпирим ушуну бир нече чыдады. Алып келип турду, кийимдери булам, башкасын алып келип жаңыртып, тынымсыз алып келип, тынымсыз жип турам. Анан кийин неберем бар, Майрамбек, Алтынбек деген неберелерим бар. Чоң ата чай иштеп эле келет, барып. Нан жегим келип турду, демел, нанды көргөндө шилекейим чурут, бирок жешке болбойт деген таатын айтканы кылыш керек. Анан жалаң эле суу ичип атат, уже тияктан 50 күн, бияктан бир 60 күн, уже 110 күн болуп калды. Мындай кескесте жана көк суу ичейин десем, аппак болуп калат да. Анан бул сүттү көп койсо керек. Мунун ичпейм деп ичпей койчумун. Көрсө, кемпирим 2 ложканын ордуна 4-5 ложка кошуп койду экен. Өлбөсүн дегени болуш керек. Анан кийин аны ичпей койчумун. Ошо менен анан жана төлөп бергенде атасынын үйү багажлок да, манасы. Только суббота воскресенье атасынын үйүнө өтөт. Меникинде машинасы бар жана кашса дейт. Меникинде экөө окшош. Анан Марат Эрнис деген 2 балам жол тосуп тургула, бияка кайргыла, тамырым кармасын. Дейм анан ошондо бир жумада бир жолу же эки жумада бир жолу келип кармады. Анан кийин 3-чү жолу жиберсем, мен аке дейт балдарым. Бизди көрүп, таабыбыз качып кетти дейт кайра. Анан бул эмнеси келбей койду. Geçip onu sözü tölkün. Anan sizin darılangan jeningizden улантып кеттиңиз, аябай кызык болуп калды да. Сиз дарыланып атасыз. Анан ичтиңиз. Эмне болду? Анан ичтим. Ичип, анан тигил таам келбей койду. Анан кийин мен аралаштым. Аралашканда ал ушундай кылып аралашасың деди. Бир кусок кара нанды ошол ичип отурган эле көк сууга аралаштырып эзип, таза жок болуп кеткенче эзип туруп, ошону жут, биринчи күнү бир эле кусок же деди.
Экинчи күнү 2 кусок. Канча күндөн кийин? Эртеси күнү 2 эле кусок. 61 күндөн кийин жеп баштадыңыз. 66 күндөн кийин. Мен 116 күн иштим. Анан 3-чү күнү 3 кусок нан жедим да, жана көгүсгө езип жедим. Анан 4-чү күнү кичине тооктун сорпосуна өттүм. Анан акырын жанагы капустадан борщ жасап берди. Ушундай чорпо биртке ичип, биртке аралаштырып, анан кийин 15-20 күндөн кийин мындай карасам эле тим эле жакшынакай болуп карасам, мен өзүм таң калап, көзүмдүн курчун көрбөйсүң, тияктагы машина номерин көрө турган болуп, көз тазаланыптыр. Анан мен мына сол тарап мондай бетим тең жарым кара так болуп калган. Мен мына боорумда оорчу. Тимли ооруйт. Жана ыйлап жибересиңер. Анан неберелерим чоңото буягында тактар жок болуп калыптыр го дейт. Анан күскүн алып келгилечи деп, күскүнүгө каранбасам кактан билем. Анан күскүнү карасам буягымда жок экөөсү. Анан буягым оорчу ушуну минсем баягы боорум жок боору, аяк калыптыр. Боордо да ошондой жанагындай тамыры барлуу эме болчу да, шишик, ибритон биякта көбүрөөк болчу. Бу да жок болуптур. Анан кийин жүлүндүн ичиндегидей жок болуптур. Ошо менен мен аяктым. Тургун ата, азыр көрөрмандарга эң кызыгы ошол шишик жок кылса болот экен да, Эми ошол көрөрмандарга түшүндүрүп берсеңиз ошол боюнча. Ошону мен азыр мен өзүм айыккандан кийин, анан кийин эл келе баштады. Мен үйүмө тиктешип калган кошуналар тегерек. Качан өкүрүк чыгар экен деп. Анан өкүрүк чыкпай эле мен аягып кайта көзүчүп, ушундай болуп калдым да. Анан элдер келе баштады. Күнүгө 5-6 киши келчү. Ал убакта мен кандай тамыры кармайм. Ысык суукка ажыратам. Меникиндей ысык болсо, көк суу ичтейм, мындай паланча күн ич. Кетет, көк суу ичет, талай киши аякты. Эгер эсептесем, эң жок дегенде 500 киши аякты. Ушул шишик оорунан, Любой ырак шишикти эгерде чыдап ичсе, любой ыракты жана адамдын өзүнүн ичиндеги жанагы эмелер бар эмеспи? Полинитор бактерия. Ошол жактан бияктан оокатка алып сынбайт экен алар. Балдарын бага албайт, өзүнө бага албайт. Анан өздөрү жана запаста койгон эмелерден биринчи сахар бөлүп чыгарат экен. Сахар 1 грамм, 15-20 грамм сахар болбосо адам 1 суткада өлүп калат экен. Ошону немеге көк сууга кошот экен. Микроэлементтерди, белок барбы, эмнеге бүт бардыгы ошонун ичинде бар, баары кошуп турат экен. А мен айтайын деп аткан жанагы кышты айтпай калган турбаймынбы? Көк суу жалаң эле кофе жутталып калды го, мен ичип аткан көк суум дейт. Мен дейт, мурун тимел адабы көк сууду иче берчи элем дейт. Ошо көк суу чогултуп келип бир жерине престеп койгон экен, өзүнүн таамы менен. Ошону айтпай калыптырмын. Меники жанагы алкорну көрдүңүзбү? Анан любой оокатты өзүнүн таамы менен 50 жыл өтүп кетсе да жаңы эле шагынан үзүп алгандай алып сактап койгон да, маңызын. Анан ошон үчүн адамдар ачкадан өлбөйт да. Коркпой туруп көк суу ичели деп койсоң. Айыгат. Анан менен үйрөнүп алып, жана Хашим таап, мен Бейшенбек Бекешевке бир китебин берип койдум эле, мурунку китебин. Анан ал үйрөнүп алыптыр да, адам көк суу менен айыктырып атыр, сиздин ыкмагыңызга салып алып, ооруларды айыктырып атат деп звонить этти Бекешев. Ада ошо үйрөнүп алыптыр. Себеби 70% ракты көк суу чыдап туруп ичсе, өзүнүн ичиндеги бактериялар айыктырат. Көк суу айыктырбайт. Көк суудун милдети только өлтүрбөй алып турат. Жанагы тияктан добавканы көк сууга кошуп коет болду, өлбөйт. Полноценный оокатка айланат, жана ичип аткан суу. Ошон үчүн өлбөйт да. Анан зато ичиндеги опухолдор түгөтөт. Ата, ошол опухоль деп атпайсызбы? Кыргыздар азыр илгерки ата бабалар ошол таап-тарга көрүлө сакай алышканда, аны медицинага депчи. Негизи ошо табыптарга ишениш керек ба ата? Эми ошондой да, мына азыр муну Кыргыздын бүт каада салтын даңазалап жүрү. Комузду даңазалабыз, калпагыбызды, боз үйүбүздү, каада салтыбызды, көк мөрүнү,
толуп атыр. Бәрін даңазалап келе берсең, анан таапчылыкка келгенде эле медицинага карама каршы коюп, бул жаман, тиги деген сөздөрдү айтып, ушундай. Эмнеси жаман? Бул берде зыян келтирип аткан эч ким жок. Мага мисалы үчүн келсе, bir ayda bir 3-4 kişi gelir. Oru degen azır morum. Böt berle oru. Oşon men berini ayıktır albayım da, oşon için kitap жаздым. Bunu kitap da okusa ayıksın dep. Budan başka, Irak'tan başka, misal üçün erkekler bari adenoma prostatit boldu. Baş жүргендерин bari boldu. Tünde sidigi kayta siyet bir kalkılat. Kalkılganda endi böyrөгүнө kumtolot, taş bolot. Sidik kalgan sayın eki böyrөгү parajat edilet. Andan keyin janagı eki bezi çoңoyo başlayt. Adenomaga aylanat. Adenoma rak aylanat. Oşodan kurulup, şor kurup, jana seksualny darameti jok bolup, şor kurup atır. Mına bizden kızların bari ketip atkан negizgi sebebi uşudan bolup atat. Anın üstüne en gerektүү nersesin biz sünnetke oturtup uçun kesip salat ekenbiz. Oşol men baykadım janagı oruslar, mına kaynaşlar, Kıtaylar, nemisler şu janagı sünnetke oturmaganlardyky köp prostatit jok eken. Men abda köp жылдар beri baykayım da. Alar bar birok çanda da. Anan ayrıkça kesip koyganlar, mına Kürt degen uru var baykuşlar. Alar da kestiret de. Ispalaşını ya 100% dese bolot da. Oşonda bolup atar. Anan ayrıkça jana darat alganda tora var bıçaktay tiyet eken. Men özümde namaz okup gördüm. Anan prostatitти dal oşo жерден taptım. Bolbogon nerse eken. Ошондо кесиштин кереги жок бекен? Kesipbegen жакшы да, тим коюш керек. Анан мен келгендерге айтам, айнанайын. Мен бизди мусулман дейт, анан баары жаман көрөт. Анан бирок мусулман болду деп той чыгып бер дагы атаягына тийбе. Ал керектүү жер экен. Кудай Таалам жакшыраак кылып жасаган да. Кудай Таалам жасаган ишинен өөн таап кезип талкан чыгарат. Эки слой кетет. Жанагы жука пленка кетет, анан кийинки пленка кетет. Эми аны мен жана орустун айылдарынан уккам, эми айта алсам эми уяттан берди. Аны айта албайм да, мындай мына телевизор жок болсо айтат элем. Тиги демек сиз ошол простатиттерди карайт экенсиз да, дарылайсыз. Простатитти мен ошо мына азыр жана 2-5 кезип операция алып кете берди атпайбы? Ал уже операция кастрация. Болду ал эчтекенин кереги жок. Ошону кастрация кылдырбай эле жок кылып айыктырса болот экен. Мен ошону таап эмне жаздым. Мына ошонун ичинде мынагу жылкынын касысы бар го. Ошону алып келип туруп кусокту свеча жасайм да, мындай. Свеча сыяктуу. Холодильниктин жанагы морозилкасына койбой, мына үстү жагына коюп туруп, ошо жана көчүк жактан кириш керек. Анан ушунчасы туруп эле мисиң денең бош кое берсең кирип кетет бир пас эле. Анан кийин ошонун үстүнө пенсилин бар го. Пенсилин бир флакон жана миллионду сууга эритип туруп аркасынан жиберип киргизип коесуң. Жана ишприцке набирать эткенден кийин ийнени бияка алып, ийнесин бияка алып таштап мындай жиберип койсоң ада эле кирип кетет. Экөө түнү менен аралашат түндө. Анан мындай тооктун жумурткасындай болуп турган жана эки эмени дарылеп 5-6 күндөн кийин эле баягы өзүң эле бесиң калат экен, калганын аяктырып салат экен. Анан аны эки бөйрөккө ошол эле мочевина менен жана кайнатылып 4төн 1 калган сейдикти эки бөйрөккө компресс кылыш керек. Анан сыртынан салапан коюп таңып жатыш керек. Анан кийин ичиш керек жана саарадан 100 граммдан 4 бал ичиш керек обязательно. Ичпесе болбойт. Мына ичегиде жанагы бүт инфекция жана вирустардын баары ошол жерде. Ошонун баары өлтүрөт. Анан кийин эртеминен микрованнага отургузуш керек аны. Ванна деген козмактан пластмассовый тажик сатып келет. 3 чака, 2 чака, 2,5 чака субада турган жылуу суу. Ошого мочевина коюш керек. Мочевина деген мисалы үчүн 4 литр зараны сейдикти кайнатып отуруп, кайнатканда жөнөкөй идишке кайнатышка болбойт. Эгер бар болсо медный идишке кайнатыш керек. Жестен жасалган.
Алар калбай калды. Жана эски уюм саткан жерлерде гана бар, жана чылапчындар. Ошого кайнатса мам бир жолунда алат. Ал жерден окус кошулат. Ал жок болсо жөнөкөй эле жанагы эмалированный идишке кайнатса болот. Анан жанагы алюминийге, чугунга, жылтырак темирге кайнатууга болбойт да. Ата? Анан ошону кайнатып туруп 3 литр буу болуп учуп кетет. Анан 1 литр калса ошону жанагы микроволновкага кошуп коюш керек. Анан бул эки таманда кошуп анан отурат да. Ошентип бул курсту бир курс 10 күндө бүтөт. Анан бир 5-6 күндөн кийин экинчи курсту башта, үчүнчү курсту башта, где-то в конце концов ашып кетсе 3 курс, 4 курста чапсоо болот. Анан кийин күчү да калууна келет. Ошонун баарын жазып отурум. Муну Жакшы да. бул китептин баасы миллион сомдук китеп. А бирок сиз канчага сатасыз? Анан мелис экөөбүз 500 сом кылганбыз. Анан ошо 500 сомдон кымбат дейт. Анан доктурлар андан кезем 100 000 сом алып келсе алып келип берип атыр. А булар кастрация кылып атыр мисалы да. Ушундай. Сиз азыр кайсы ооруларды дарылайсыз? Мен ошол эле жанагы бул оорудун көпчүлүгү мына толстый кишкадан башталат. Толстый кишканын узундугу 2 метр болот. Бир учу сокурчек, экинчи учу өзү П-образный мындайдан жайгашканы. Анан заңдай турган тешик экинчи учу. Анан мунун ичине оокаттар баягы оокатты биз түндө жейбиз да көбүнчө. Баягы ашказан адептияга жибере берет. Ичине запор болот. Анан запорлор чогулуп калгандан кийин анан метан деген ядовитый үб бөлүп чыгарат. Метан. Ошол анан биринчи жыныстык орган турат. Анткени алар назик. Эркектер аденом простатит болот. Ага суук кошумча болот. Азыр жанагындай биз пакталуушун кийчелек азыркы жаштар бирөөдө кийбейт. Бутууска жана жүндөн токулган байпак, жобзо кийиштен токулган байпак кийип, сыртынан керзе өтө кичик. Булар азыр ботинке кийишет, анан мындай эле байпак кийишип алат да. Азыр кайсы ооруларды сиз тамырды кармап биле аласыз? Мен дарылай аласыз? Мен барсын деле дарылай алам. Мен эгерде тамыры ызык болсо биринчи көк сууду сунуштайм. Эгерде тамыры суукчандарда бар, суукчандарды мунабу орустардын айрыкча Пол Брекки, айрыкча Малаховдун китеби эң сонун курал. Аны өтө жогору баа берген Петр Болотников деген академик экөө жазган. Мен билем аны. Анан башка да академиктер өтө жогору баа берген. Ар бир медицинский персонал, включая врачтар, анан бүт медперсоналдар колунан түшүрбөй кармап жүрө турган курал экен деп жазган жерлери бар. Анан ошол жерден мен билем, алар деле жанагындай голодание кылат, обязательно голодание. Уринотерапияны экөөнү совместить этсе, это самый сильнейший процедура. Любой опухольдорду кетире турган неме. Ачка жүргөндөн кийин жана ичиндеги бактериялар иштейт, жана полезный бактериялар. Анан алар деле жанагы опухольдорду жок кылып таштайт. Бирок ошол жанагы биздин көк суу, ошол голоданиянын падышасы деп айтып жүрүм мен. Ал орустардыкы бир айга максималдуу срогу 1 ай. 1 айдын ичинде жана кээ бир опухольдор көп болсо түгөмөйт да. Биздики жылдап адамды өлтүрбөй турат. Ошон үчүн ооруду сөзсүз жеңет. Тургун ата, сиз дагы кандай көрөрмандарга пикириңиз бар? Сизге эркин микрофон. Мен ушул мына ооруган кишилер көп. Ушулар айыктып кетсе экен деп тилейм да. Барып эле больницага барып кечтирип атыр да. Жана опухольду кечкен менен метастаза берип атыр азыр. Ошондойлор кайрылды да, 400гө жакын бир метастаза. Алар деле көк суу менен айыгат, бирок жылдап ичиш керек. Анан ошого чейин келсе, элден мурун бир көрүнүп, үйдө жатып алып эле көк суу айыккан бир консультация алып, кидетти алып таза келбесе да, айыккан турда, баягы ошо элге боорум ачыйт да. Ошондой болуп атыр. Ата,
Niye? Бул баардык эле көрөрмандарга кызык болсо керек. Коронавирус илдети жайылып кетти дүйнө жүзүнө. Ушул коронавирус илдетинен өлүмсүз чыгып кетсе болобу, сакайып? Кандай? Эмне каза болуп кетип атпайбы? Коронавирус илдетин жугузуп алды. Ошондон бир оор кырдаалсыз чыгып кетсе болобу, сизге кайрылсак болобу? Ошону кантип дарыланса болот дагы коронавирус илдетинен? Мен bu koronavirüstü keyin uqdum, biroq munogu любой virusты жок кылат Zara деген жер мына китептен окуйм да. Любой virusты деп жазат. Эми ошонун составында ошо коронавирус деле ошого баш исе керек деп ойлойм да. Анан эми багы мына 5 эпти Zara'nын ичкиле деп мен айта албайм да. Мисалы үчүн өзүм аткарам, жакындарыма муну иштейм эгер ооруп калса. Мисалы үчүн ошондой айыгып кетишине мен толук ишенем. Сонун эле айыгып кетет. Биздин Nazar News маалымат агенттигине келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Болду. Мейли. Ишиңизге ийгилик. Кудайым сизди колдосун. Ар бир ушу ооруп келген инсандарыңызга жардам берип жүрө бериңиз. Мына китеп сизге берейин, бир жазып туруп берейин. Сиз эми жана полкоңузга китептин арасына коюп коюңуз. Ушундай жакшынакай инсан экенсиз жаркылдаган жетекчи мына сиздей болуш керек. Рахмат.